Саламатсызбы! Ыкчам ТВ каналында биринчи жолу болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басыңыз. Жок, мен, например, светти мейли төлөйм, а мен өзүм холодный чыккан жокмун да. Сиз чыгарып салып атпайсызбы, мен кантип? Мен чыгарып таштайм. Мен Чыгарып таштайм. Жумушум башталсын, төлөйм деп атам. Мен төлөбөйм деген жокмун, бирок төлөйм, жумушум башталсын, мен светтин берип турайынчы деп атам. Мен анын эмне кылсаңар чыккыла мага. Кандайсыңар, туугандар? Мына, 2020-жылы, мына бүгүн канчасы? 10-апрель. 10-апрелде мына мынтип квартирадан сагалап көчүп кетип атабыз. Мына бул жакта 1 жашка толо элек бала бар еще. Биз киргенибизге 7-мартта киргенбиз. Ошондо биз бешинде беребиз эми, буюрса, могу бир айдан кийин деп жакшы эме кылганбыз, эптеп буюрса карантин өтпөсө деп. Ага жетпей эле хозяин ушинтип кубалап чыкты. Ошо Арча бешик, Камбар ата көчөсүндө 94-үй болчу. Мына кетип баратабыз. Карантин учурунда балабыз жок болсо да, бир жөн эле балабыз менен ушул туура эмес да, туугандар, туурабы? Кичине боор ооруп деле, кичине сабыр кылып күтүшсө жакшы болмок. Азыр барганда дагы көчөнү дагы, квартираны дагы тартып жөнөп жүрөбүз. Мына ушинтип сагалап кетип баратабыз суукта, кышында. Кызы, бир кыз эки баласы менен, сиңдиси менен келген. Андан кийин апасы, дагы бир эки сиңдиси, дагы бир сиңдиси баласы менен, иши кылса 8-9 болуп калышты. Бул күйөөм жок деген бул кыз. Анан күйөөсү мурда күнү келген, келип кирди, анан кирип чыгып жүргөн. Кечээ күнү түштөн кийин ушул жерде ызы чуу болуп чыгышты кыйкырышып. Апасы бакырып, сиңдилери бакырып, ызы чуу болуп. Андан кийин эле менин абышкам чыкты, эмне болуп кетти деп. Анан чыккандан ушундай ушундай телевизор талкалады, бизди сабады дейт. Анан менин абышкам тиги күйөөсүн эшикке чыгарды, бар эле бар деп. Анын артынан кайра аялы ээрчип кетти. Биякта кайнене пайненеси калды. Анан биз айттык, ызы чуунун бизге кереги жок. Абышкам 74кө чыгып калган. Мен 67ге чыгып калгам. Түшүнүктүү, эми ичин көрүп алсак болобу, ичин, э? Коридорго чейин. Мына. 11. Ооба. Бир комнатага 11 киши жашаштыр. Мына телевизорду талкалашты, кайра коюп коюшту. Телевизорду талкалап салыптыр күйөөсү. Ошол. Хорошо. Азыр жок турбайбы булар, э? Ооба.